100% бүткөн, бирок бир эмес, бир нече жолу правительствого жөнөтүлгөндө, ордуну каторжный расширение кылып толтурубуз деп туруп кайрадан келген. Ошол бойдон Жол чыгарчы. Биз азыр дагы кошумча документтерди дайындап атабыз. Жакын күндөрдө, мына ушу июнь айы деп пландаштырдык да, июнь айынан биз сиз аркылуу правительствого кайрадан жөнөтөбүз. Замечание тез тез жөнөтпөйсүңөр, ону ары келгенде эле 3 ай, 4 ай калды. Азыр бизде 200 гектар жер орду толуп калып, мына бактап атканга ушул документтерди кошо текшерип туруп жөнөтөбүз. Жок, 3 ай, 4 ай жүрбөй койсуңар да. Жөнөткүлө тезирээк. Маданият менен спортзал боюнча президентибиз Садыр Нургожоевичтин 27-жылы 28-жылга чейин Кыргызстан боюнча мектеп, садик, ошол маданият үйлөр бирөө дагы кароосуз калбасын деген тапшырмасы бар. Бул кифильный листтерге кирип, маданият үй спортзал. Хватит. Эки, сууга түшүү боюнча. Нөл болот да азыр. 17. Анан 17 болот. Жетпейби чоңколо жакшы. Негизи айыл чарба багыттагы жерлерде көбүнчө кара үйдүн көбүрөөк болуп калган дагы, бизде айтып өткөн, бул мурда сайылмаларда курулган каналдан отдельно кирпич арык кылып, бетон кылган өзү жол менен. Арык бир 50 метрге жетпеген суу хорошо болгон да. Бетон жайында эле жайгаштырып. Миграция боюнча. Жөлөкпү. Жыйын катышуучулары, бизде 4 айыл өкмөтү боюнча жалпы 436 үй эле жанагы мамлекеттик электралык беришет. Эстон вопросу боюнча хорошо, андай деп барып көрөлү. Бирок биз эми мыйзам чегинде иштеп алып баратабыз. Жок, миграцияда күйөө жүрсө албайбы? Мына жерде кылмыш акыбал. Жок, анан келгенден кийин, 6 айдан кийин документ алынат деген эмеде, терминде барбы? 6 айдан кийин алынсын деген терминде барбы? Эми мен, Мамыржан Тойчиевич, сизден суранарым ушул: менин миграция боюнча маселемди лично президентке дагы жеткирсеңиз, эмеде дагы каралса, сессиялардачы. Ушу келиндер ыйлап жүрөт да. Чоң тоодон тоңсоңор ошондой окшойт. Аны мына балдар менен жайында эле чечебиз, барып көрөт, баардыгы менен түшүндүрмө берет. Ооба, бул бир эле биздин чоң талаанын эмес, баардыгынын эле көйгөйү, баардыгы эле ушинтип маңышып эме кылса керек. Ар бир айылга барып түшүндүрөбүз да. Рахмат сиздерге. Биринчи микрофон. Мен Чек айылда жашайм, фамилиям Сайкалов, атым Кушубалы. Ана. Биздин Чек айылында азыр 5100дөн ашык адам жашайт да. Анан кийин ол СССРдин убагында башталган мектеп, кийин акча жоктугунан эки корпус курулган, 220 Жүгүрө, Сана. 40 орун мектебибиз бар. Бирок бүгүнкү күндө 9га жакын окуучубуз бар.